Кыргыз Республикасынын Жогорку сотунун төрагасы Замирбек Базарбеков Баткен облусуна иш сапары менен келди. Төрага Баткен облусундагы Тажикстан Республикасы менен чектеш аймактарда 2022 жылдын 14-16 сентябрларында болгон окуялардын натыйжасында Баткен менен Лейлик райондук соттордун судьяларынын жана эмгек жамаатынын абалдары алардын жумуш учурундагы коопсуздук менен жерине таанышып, Баткен облустук соту, Баткен райондук жана Лейлик райондук сотторунун муктаждыктары үчүн акча каражатын берди. Баткен жана Лейлик райондук сотторунун төрагаларынын маалыматтарына караганда, сот кызматкерлеринен эч ким жабыр тарткан эмес. Райондук соттордун имараттары да жабыркаган жок. Бирок буга карабастан, биздин чек арага жакын жайгашкан райондук сотторда иштеген судьялардын, кызматчылардын коопсуздугун камсыз кылышыбыз зарыл деп белгиледи. Айтылган окуяларда жарандык жана аскердик объекттерге мекендештерибиз жашаган үйлөргө, мектептерге, чек ара тозотторуна чоң материалдык зыян келтирилди. Өз өмүрүн мекен үчүн аябастан согушуп курман болгон биздин эр жүрөк жоокерлерибизди күтүүсүздөн аткылоого кабылган жарандарыбызды тилекке каршы кайра артка кайрый албайбыз. Андыктан биз бул окуядан чоң сабак алууга тийишпиз деп белгиледи Замирбек Базарбеков. Белгилей кетүүчү жагдай, Кыргыз Республикасынын сот системасында иштегендер дагы четте калбай биринчилерден болуп, бир күндүк айлык маяналарын которуп, жалпы суммасы 3,918,000 сомду түзгөн. Ушу Баткендеги окуя баарыбыздын тең ушу зээнибизди кейитип, кабыргабызды кайыштырды. Өтө капа болдук. Анан ошол окуя болгон күн эле биз сот системасы, сот тутуму биринчилерден болуп, алгачкылардан болуп баарыбыз тең ушу соттордун бир күндүк эмгек маяналарын которгонбуз. Бүтүндөй Баткен эл үчүн депчи. Андан кийин ошол Баткен районундагы Баткен райондук соту, областтык соту, анан Лейлик райондук соту ушул каргашалуу окуянын очогунда болгондуктан биз